чоң рахмат урматтуу нурлан тургунбекович урматтуу министрлер кабинетинин өкүлү мен ушул төрагага жана министрлер кабинетинин төрагасына кайрылайын деп жаттым эле анткени кечэтен баштап казакстандын өкмөтү биздин мындай он деген мигранттарды түйшүккө салчу жаңы эреже кабыл алды ага лайык биздин жарандар казакстанда 90 күн жүргөндөн кийин кайра 180 күн казакстанга кире албай турган эреже кабыл алды бул мына эстин мүчө өлкөлөрдүн баарына тиешелүү эми элестетиңиз 90 күн 3 ай жүргөндөн кийин 6 ай кайра казакстанга кире албай калат экен казакстанда биздин элүү миңден ашуун ә, мекендештерибиз бар эмгек миграциясында жүргөн мына ошолордун баардыгы бүгүндөн баштап мына консулдукка кезекке туруп баштады урматтуу нурланбек тургунбекович өзүңүз айткандай кече ә, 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 жақында қазақ мажилисинин төрағасы келгенде ушул ережені кыргызстандын жарандарына тиешеси жоқ болчудай бір буйрукка өзгөртүүлөрдү киргизип бериңиздер деп сұранып бір сүйлөшүү жолу менен чечүүгө жардам берсеңиз деп кайрылат элем Екіншісі, мына февральдын башында ушул айдын аяғында Ақылбек жапаров меж совет алматыда жыйын болот ошол жерге барғанда дагы бұл мәселені чечпесе мына ээске мүчө болып тұрып, бірақ Қазақстанға Алтайға айга кирүүгө тыюу салынат екен. Біздің азыр бір болгону бир жети емгек мигрантыбыз жанагы вид деп жительство деп жашағанға ұрықса жашаганга 40 алган миңден ашуун мекендешибиз анын он дегені қайра кыргызстанга қайтып келиши толық мүмкін. ушунун алдын алып ұшыл ережеге өзгөртүү киргизип Қазақстан менен э маджлис төрагасы менен сиз жолукканда сөйлешип ушул маселени чечип берсек аябай чоңндай кесепетке алып келчүдай болот. Рахмат.